Супер тоғанан жалпы көрчілеріне салам айтауыз. Саты жөндім Қадимет Таняров. Бүгін бізде дағы кезектегі майыз жалпыңызға тартылуын астында тұрауыз. Жеке үшкер болуд Дейқанбаев менен майыкте тартылайыз. Ассалам алейкум. Қандай сай? Жақсы. Жақсы ба? Аз майыктың сыртын айтып қалуын бойынды көріп атасып ағай депчі. Кеше күнді қан депчі деп отырдыңыз депчі. Дәл ұшыл, азырқы тапта 5-ші дүниелік көшпенділер ойындары Астанада өтіп жатты азыршы. Көрдіңіз бе кеше күні? Көк барды, көк бөріні? Көрдім, бардығын қылдаттық мені көріп отырдық. Еме, біз сөз башынан іле қырғыз елі ғылымдарды қартқан ешкіманы өшір албайды тарихтан дегенмен бір ұран айтып келем. Қырғыз елі әділеттілік менен, қалыстық менен жашаған үшін ушул қылымдарға чейін жетіп келдік те. Мұндан нары да қалыстығыбыздан, әділеттілігімізден тайбасақ, бұйырса да бір қанша қылымдарды қарытабыз деген ішенішті айта аламын. Анан кече Қазақстанда тақтап айтқанда Астанада өтіп жатқан 5-ші көчмендер ойынындағы көкбар ойынын бойынша айта тұрған болсам, көкбар ойынында қырғызда сөз бар емес пе? Жаман ел жоқ, жаман адам бар депчи. Бір қарын майды бір құмалақ чиритеді дейді. Ошондой бір құмалақтын айынан бүтіндөй қазақ елінің бетіне көз сыйып алды да. Қазақ елінде дағы көкірек жиген батырлар бар. Намыскөй жігіттер бар, намыскөй ел. Бірақ ошоға қарабастан, ошо бір құмалақ бардығын бетіне көз сыйып алып кетті. Бардығызға әлі маалымат болып қалды, екі күннен мерке чуылғанды жана интернет бұлақтардағы видеоларды көрітабыз. Манас Ниязовтың қолын қармашыққа еңсеп жүрген бе білбейм. Шул 10-шы номердегі ойыншысы қайыр-қайыр эле Манастың қолын қармап тартқылағанына қарағанда ал қандай жігіт екенін де түшінбей қалдым. Себебі қырғызда біз бір-біріміздің қолымызды көп эле тартқылай бербейбіз да. Анан жаңағы қалыстар қара қылды қақ жарады дейді да, бұл қалыстық, бұл Құдайдан. Шул Құдайдың нам менен қалыс деген түзіледі да, қалыстар деген өте қылдаттық менен қалыстық қылыш керек. 4G қамту бойынша Қырғызстанның лидерінен чексіздікті қошу ал. 4 жұмаға болғаны 500 сом. Максималды ұлдамдықтағы чексіз интернет. Ақысыз мессенджерлерменен социалдық тармақта. Wi-Fi-ді ақысыз тарату. Чексіз чалулар. Жоғарғы сапаттағы 200-ден ашуын телеканал. Этномедиа онлайн кинотеатрын ақысыз көрі. Мой отыркемесінің же Остор дүкендерінің ақысыз есім. Барына чексіз. Өзіңіздер көрдіңіздер қандай қалыстық қылған. Емі ойын бүтті. Жоу кеткеннен қылышыңды қыққа чап дейді қырғыз. Мен жоу кеткеннен кейін көйілі сынтаққандан алысмын. Болғаны жігітшілік болмай қалды. Мен айта тілем, қырғызды қазақсыз, қазақты қырғызсыз елестету болмайды. Қырғыз менен қазақ боз үй сияқты. Боз үйді егер тең ортадан бөліп қойсаң жашау жоғал жерде. Ошондой эле біз боз үй сияқты бір елбіз, бір жұртпыз. Салтыбыз, бардығыз, тіліміз бардығы бір. Анан келіп-келіп, шында бір ойындардың айынан ажырым болып қалышын қаламайын. Анан қазақтардан деле намыс көйлері интернет бұлақтарында айтып отады. Тора емес болып қалды, кешірім сұрайбыз деп. Емі сұнған мойынды қылыш кеспейді дейді. Үшіншалық елдің атынан, жеке өздерінің атынан кешірім сұрап жатады. Бұл жағынан біз разышылық айтуымыз керек. Кешірім сұрауға қойса деле біз ештеңе қыла алмаймыз. Бірнеше қылыш біздің ойымызда деле жоқ. Болғаны шол көчмендер ойыны, олимпиада сияқты дүйнөгө жақсы тарабынан танылса деген эле ниетте. Билесиздер, 2017 жылы болуш керек биздин көкбөрүчүлөр барып, көкбөр деп казактардын варианты боюнча ойногондо дагы камчылашып, бир канчасы жарат алып келген да. Ошого карабастан баягы айкөлө экенбиз да. Түпкүлүгүбүз кең. Ушундай бир айкөлдү кыла алган эл экенбиз. Кече дагы анын баарын артка таштап туруп дагы ойногону бардык да. Барганда дагы ушундай мамиле болду да. Эгер ушундай мамиле боло берсе, казак менен кыргыздын ортосундагы көк бөрү менен көк бардын оюну токтоп калышы мүмкүн. Бирок мен
Түшүнөм. Көкбөр менен көкбөрү казаксыз, кыргызсыз, оюн кызыксыз. Бирок бардык эле көчмөн элдер көкбөрү ойноп келатат. Мен бир маселени айткым келип жүрөт да, ушул казак туугандарга да ушул учурдан пайдаланып айтып коюшум керек. Эмнегедир буну 95 жылдары Болот Шамшиев деген агайыбыз көкбөрүнүн мыйзамдарын жазып, көкбөрү деген оюндун тарыхтарын жазып, сонун бир оюн баштап берди да. Анан мына ушул оюнду ошол тайказандан коркуп кетишип, кече казак баатырлары жуңгарлардын чоң-чоң дубалдарын бузган казак баатырлар бүгүн ушул бир тайказандан коркуп калганы мени өкүндүрдү да. Ушул бир тайказандан коркуп, бир кичинекей бир жер улак деп чийме улак кылып алышты да. Жана Абылай хандын кезинде айтканда, Абылай хан түшүндө арыстан көрүп, артында аюуну көрүп, анын артында карышкыр, анын артында түлкү менен коёнду көрүп депчи. Мен ушул өкүнөм да. Бүгүн ошол жаныбарлардын кайсынысына туш келип калган заманда казак эли жашап аткан. Тайказан деп баштадыкпы? Тайказан деп колдоп, ошол мезгилде казактар дагы биргеликте ойноп, бир казак жеңип, бир кыргыз жеңип, сопсон эле ынтымакта келатканбыз. Келе калып эле көкбөр деп чыгарып алышты. Эми ал жерге таштанбай деп. Эми бунун бардыгы артта калат. Мен ойлойм, бул маселени чечүүнүн бир эле чекити бар. Ал чекит ушул Өзбекстанда көчмөндөр оюну өтүп калган, өтө турган болуп калса, мына ошол жерде чечүүчү жыйынтык болот деп билем. Ошондо кыргыз жеңилсе, кыргыз андан кийин баш көтөрүп мындай карама каршылык сүйлөбөш керек. Казак жеңилген болсо, казак баш көтөрүп көкбөр боюнча сүйлөбөш керек. Мына ушундай болуп чекит койбосо, бул нерсенин арты жакшы болбойт. Арты жакшы болуш үчүн спорт бул достуктун белгиси. Биз спорт бул достоштуруунун бир ыкма жолу. Тетирисинче биз мындай уруш-талашка өтүп баратабыз. Мен кыргыз катары айтпайм, мен башка бир улуттардын мнениялорун айтайын. Тайказан кызыктуу дейт да. Тайказанга салым салганы менен кызыктуу деп мындай өздөрү бөлөк улуттар айтышат да. Анан казактар болсо жок, көкбөрдү ойнойбуз деп. Бул эми атаңдашуунун эле бир жолу да. Биз атаңдашпашыбыз керек. Түптөлгөн элдер, бир тууган элдер бири бирибизди көрө албастык, бири бирибизге мындай карама каршылык кылышты токтотушубуз керек. Эгер казак байып баратса, кыргыз сүйүнүп кол чаап туруш керек. Эгер кыргыз байып баратса, казак кол чаап туруш керек. Биз түрк элдери бири бирибизден ажырап кете албайбыз. Мисалы олимпиада оюндары болду, ал жактан деле Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан деп мындай айырмалаган жокпуз да. Баардык эле бир тууган эл, бордош эл депчи, бири бирине көмөк көрсөтүп, бири бирин ким медаль алган болсо, сыйлык алган болсо, өзүнүкүндөй кубанып. Анан кечээки эле ошол окуядан кийин эми бул жагы кандай болуп кетти деп комментарий бөлүгүнө жазгандар миңдеп саналат экен да. Эми бул эзелтен көчмөн элдеринин душман алдында биригип кетүүсү болуп келген. Душман жок кезде бири бири менен анча мынча чокулашып койгон дагы мезгилдер болгон. Ошондуктан бул маселени өтө чоң трагедия катары көрбөй, биз көмүскөдө таштап бир аз мындай унутуп койгонубуз дурус деп эсептейм. Себеби ошол Францияда өткөн олимпиада оюндарында көрдүңүздөр, биздин боксчунун секунданты жок Өзбекстандан. Мынакей бир туугандык деген ушул да. А казактар болсо сыртта сүйүнүп кыйгырып жүрөт, ой кыргыз баурум деп көзүңө жаш аласың. Бир тууган экенибизди билип ушунчалык кубанасың. Анан ич ара ушундай маселелерде бир аз өкүндүрүп кетет. Мен ойлойм, бара бара көч түздөлөт. Бул да болсо жанагы кыргыз элибизде деле ичибизде жаман адамдарыбыз бар да. Бизде деле бар жаман адамдар, казактарда деле бар жаман адамдар. Жаман эл жок да. Ошондуктан биз кайра ынтымакчылыгыбызды күчөтүшүбүз керек. Биз бир элбиз. Сөзүн башында айтпадымбы? Кыргызсыз казакты, казакты кыргызсыз элестетүү мүмкүн эмес. Сиз айтып калдыңыз го, Өзбекстанда өткөрүш керек оюнду. Андан соң бул нерсеге чекит коюш керек депчи. Кийинки кезекте эми Өзбекстан алган жок.
Кайрадан Кыргызстан 2026 жылы дал ошол дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрө турган болдук. Бул көчмөндөр оюнун Өзбекстан балким бүгүнкү күндө дагы да болсо ошондой чыр-чатактардын баардыгы бүтсүн деген ойдо балким албады. Балким Кыргызстан ошол көчмөндөр оюнунун автору катары Кыргызстан өзү алып дагы оңдоп түздөй турган жерлери болсо оңдоп түздөш керек дагы. Анан олимпиада сыяктуу башкаруу системасын киргизиш керек. Башкаруу системасын киргизип, мен бул көчмөндөр оюну боюнча айтып бере турган болсом, мен түн ооп кетишим мүмкүн. Бүгүн бокс кайсы тилде алып барылып атат? Же футбол кайсы тилде алып барылып атат да? Ошондой эле көчмөндөр оюнунун ар бир оюндарын башкаруусу бул кыргыз тилинде жүргүзүлүш керек. Себеби бул мамлекет автор катары өзүнүн үстөмдүгүн көргөзүш керек. Анан мен айтам, эгер эч бир түрк элдеринен эч бир мамлекет көчмөндөр оюнунун эстафетасын алба койсо деле, бул өкүнүчсүз. Биздин 7 областыбыз бар. Керек болсо ар 2 жылда 7 област өткөрсөк деле, биз туризмдин мекени кылганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул көчмөндөр оюну өтө чоң проекти. Бунун келечеги кең. Көчмөндөр оюнун кудай буйурса кыргыз жашап турса жок болбойт. Сонун буга чейин бага көчмөндөр оюндарында улак ойнолуп келген. Көк пар дагы, көк бөрү дагычы. Анан кайдан жайдан маалыматтарды уксаңыз керек сиз элечи. Көк бөрүнү алып коюшту. Бул мындай да, былтыр өттү же мурдагы жылы өттү Турцияда. Турцияда өткөн мезгилинде ал жакта эми түрк туугандарыбыз бир аз европалашып бул оюндардан бир аз алыстап калган. Анан көк бөрүнү мындайча айтканда ошол көчмөндөр оюнун өткөрүп аткан төрагасы бул Билал мырза Эрдоган жана Турциянын президенти Эрдоган мырзанын баласы. Анан Билал мырзага түшүндүргөн адамдар анын советниги болуп ал жерде казак жигит туруп калды. Ошонун управлениеси менен болуп калды. Көк бөрүнү алып таштап, көк парды киргизебиз деп. Себеби Европада баягы текени союп алып жүргөндү жапайычылык катары көрөт, муляжды более менее көрүшөт. Анан мындай тайказандардан секиргенди, атты камчы менен ургандарды алар аябай мындай жапайылык көрөт да. Ошондон улам ошол жерде бир аз өзгөрүүлөр болду. Эми мен ушунча болду айтып коюшум керек да. Мен 2013-2014 жылдары ушул көчмөндөр оюну боюнча мен бир канча сунуштарымды айтканымда автор бир адамга таандык болбош керек. Бул жалпы кыргыз элинин оюну, жалпы көчмөндөрдүн оюну ошо Кыргызстанга таандык болуш керек. Бул кыргыз мамлекет автору болуш керек. Себеби 2014 жылы дүйнөлүк көчмөндөр оюнун биринчи өткөрүлүп жатканда протоколдорго келген президенттери кол койдуруп калыш керек. Кыргызча башкаруу, мындан ары өзгөрүүлүксүз ушул оюндар калат деген мааниде тарифтердин бардыгын ыкмаларын баардыгын киргизген протоколдорго кол койдуруп калганда, бүгүн Кыргызстан үстөмдүк кылып баардык жерде өзүнүн условиясын коё алат эле да. Ушундай болуш керек, ушундай болчу. Ушундай болчу и ушундай болуш керек, бул бузулбаш керек деп. Тилекке каршы ошол кезде дагы жана автор болмуштар көбөйүп кетти. Мына ошолордун айынан жеке бир адамдарга таандык боло калып, ошолдон пайдаланышып булар бир канча оюндар бузулду да. Мисалы кыргыз күрөшү жок азыр. Аны алып ташташты, көк бөрүнү алып таштады Турцияда. Казакстан деле ушундай болду бугай. Алып туруп анан кайрадан коштурушту го. Да. Ушулардын баардыгы бул мындай да, ким кааласа кайсыл мамлекетке берилсе, кааласа каалагандай кылып өткөрө бербеш үчүн бир рамка салып туруп, кыргыз мамлекети жашап турганда кыргыз мамлекетинин койгон талаптары менен өтүш керек деген немеге, тартипке келиш керек да. Көчмөндөр оюну ошондо бир тартипке түшөт. Айтып калдыңыз го, автор деген бир адамдыкы болбош керек, жалпы кыргыздык болуш керек депчи. Ал учурда мен автормун, ушунун негиздөөчүсү менмин деген дагы адамдар ким экенин
Билебиз агай. Укканбыз дегендейчи. Анан идеясы. Билебиз сиз 2007 жылы 26 жашыңызда дал ушул өзгөндө 50 боз үй тектирип, 40 000 деген адамдар келип ал жака. Дал ушул аталышындагы дүйнөлүк көчмөндөр оюндары деп койгон экенсиз да. Мындай да, эми бул сөздү айтпайын дедим эле дагы. Айттырасыңар дейсизби? Айттыра болдуңар. Ачык айтыш керек. 2002 жылдан 2003 чейин мен Алматы облусунда иштедим. Базарда. Анан биз Бишкекке товарга келебиз. Анан 2002 жылы Казакстандын ошо Алматыдан чыга беришти, Бишкекти көздөп келеткен чыга беришти, оң тарапта Кочевник деген ресторан салынды. Анан кирип, ошол жерден тамактанып калдык. Ошол жерде мындай глобуска окшогон бир неме жасаган экен. Карта. Бирок ошол жерде кыргыз деген сөз жок да. Анан Казахия. Мындай жердин почти жарым эле Казакстан болуп калган да. Анан мен талашып калдым. Кана кыргыз. Кана кыргыз. Бул көчмөндөрдүн атасы кыргыз болсо, анан эмнеге ал кезде жаш экенмин, ал кезде мен 22-23 жаштагы бала экенмин. Анан талашып калдым, ызылдашып калдым. Коркуу сезим жок экен. Бир аз болсо тарыхта маалыматым бар. Анан талашып калдым, анан ошол жерде бир эки казак жигиттер айтты да, ой, кыргыздар казактардын балдары, казактын балдары болот депчи. Казактан кыргыз тараганда ба? Ардандым. Балким эми бир гана Кудайдан, бирок мен билген тарыхтан да эмес да. Анан ардандым. Анан ушунун үстүнө иштей баштадым. Көчмөндөр ким болгон? Анан тарыхый булактарды издей баштадым. Ошентип изденип отуруп 2005 болуш керек, Кытайга барып калдым. Анан Кытайга барып, Кытайда жүрүп калдым. Ошол жерде анан Кара Жорго деген бийдал жерден ийле калдым. Бул кыргызга таандык турбайбы деп. Се ал жакта дагы кара эми. Үрүмчүдө Алтын Адам деген ресторанда казак балдар менен отуруп калып атам. Тагдырдын тамашасы. Анан алар айтат, кыргыздын бир оюну бар, мындай тансасы бар деп атат да, бизче айтканда бийи бар. Кара Жорго деген бийлей аласың деп. Мен болсо бийлей алам деп коюп, мен билбедим аны. Көрбөсөңүз аны. Анан музыканы коюшту, бийлеп кетишти, эми ухмуш. Анан бул кандай кыргыздыкы десем, ой, кыргыздын баурлардан биз неме кылып, биз бийлеп жүрөбүз, кыргыздар бийлейт муну деп калды. Мына ошондон улам дагы жандана баштадым. Ошентип келип, анан 2007 жылы мен өзүм биринчи сценарий жаздым. Кандай форматта өтүш керек, үйлөр кандай тигилиш керек. Анан жаздым, даярдадым, баарын даярдап анан чакырууларды бере баштадым. Курманбек Салиевичке, спикерге, ошол кезде биз тараптан келген депутаттарга, анан кийин госсекретар Мадумаровго чакыруу бердим. Анын чакыруу бергенинде ошол жерде мындай окуялар болду да. Жакшы идея, мындай жаман дешкен жок, баардыгы эле колдоп атты. Анан Адахан Мадумаров айтты, сен сценарийиң даярбы деп. Мен даяр десем, жок, өзгөндүк Эгем Чалыбаев деген агаң бар, ошого кайрыл дагы сценарийиң оңдот деди. Анан Эгем Чалыбаев деген агайга бардым, жолуктум, экөөбүз сүйлөштүк. Экөөбүздүкү көпүрөдө туш келгендей эле туш келди сценарий. Болгону бир гана парад бар болчу, ошо парадды жасай албадык. Себеби парадда мындай жазылганда, биринчи Манас ата 40 чоро менен өтүш керек, андан кийин Барсбек атабыз өтүш керек, анан кийин тарых эми иш кылса аягы келип ошол мезгилдин президенти өтүш керек 40 чоро менен аягы келип. Себеби биз ошо 30 минуталык парадда бүт дүйнө жүзүнө тарыхыбызды мындай көз менен көргөзүп коелу дедик эле да. Анан ошентип реклама баштадык. Баштап отуруп 7 күн калганда Жантөрө Сатыбалдыев деген агам, өзгөндүк губернатор эле, кабинетине чакырды дагы айтты, сен деди ушундай көчмөндөрдүн оюн өткөргөн атат экенсиң тоюн, токтот.
жерди бербейм деди. Жөн эле жаша дегендей кылды. Анан мен кежирлик кылып, ой, сиз түшүнбөй турасыз, бул деген мынандай болот. Духун көтөрөбүз элдин, элди бириктиребиз. Дүйнөдө жанагы таркап кеткен көчмөндөрдүн баардыгы бизди атасы экенин таанып калат. Кыргыз атабыз деп айтат деп эле өзүм идеяларымды айтып кеттим. Десем эле токтот деди. Сулайман тоонун алдында мечит салынып атат, ошо мечитке акчаңды бер деди. Анан мен айттым, мен дедим 2003 жылы мечитти айылыма салып, элден бата алганмын. Мен азыр ушул кыргызга буну жандандырышым керек. Мен кыргызды көчмөндөрдүн атасы экенин таанытышым керек деген баягы неме менен 5 жылдык даярданган күчүм бар да. Айтсам, ары бери эки ооз анан кичине мындай тарыныша кеттик сөз менен айтышып, анан мен чыгып кеттим. Чыгып кеткенден жерди бербей турган болуп чечилди. Бирок мен болбой эле жанагы сценарийден чыкпай эле өткөрөм деп эле ал жагы Таластагы боз үйлөргө, бул жагы Чүйдөгү боз үйлөргө тыйындарын берип койгонмун. Алып келе бергиле деп атам. Азыркыдай телефондо жок, мынандай отказ берди деген сөз жок, реклама кетип атат. Анан ошентип мен жанагы сценарийлерим толук мүмкүнчүлүк болбой калды киргизгенге. Жеке өзүм каржылап атсам, мамлекеттен бир тыйын берип айтса, мамлекетти ишенесиңерби? Ошондо пожарный келип суу чачып койсун үйлөрдүн алдына десем тыйын төлөтүшкөн. Скорый келип турсун десем төлөгүлө барып турабыз деген. Ушундай окуялар менин башыман өткөн. Көчмөндөрдүн оюн өткөрөм деп мен ошондо түгөнүп эле калайын дегем. Мындай чыккан психологиялык жактан. 170 000 доллар кетти. Ошол кезде 170 000 доллар менде азыркыга чейин канча расход кетилгенин билем. 12700 кеткен, 1 тонна 200 килограмм күрүч кеткен, 6 жылкы 80 кой, призой фондко 5 машина, 15 000 доллар, андан сырткары жанагы тайлар, мингич аттар, койлор эми мындай эле кеткен да. Эми мен дагы бир Турцияда ошол жылдары Турцияда иштейт элем, бир элиме келип бир чачылып коеюн деп чачылганмын. Иштеп туруп анан чачтыңыз. Же балама той бербепмин, же үйүмө той бербепмин, же өзүмө той бербепмин. Менин ниетим эле элдин духун көтөрөм. Элди көтөрөм, көчмөн ким экенин көргөзөм. Ким атасы экенин көргөзөм. Ушул эле ой мээмди чырмап алган да. Анан ошентип жүрүп өткөрдүк. Өткөрдүк, Мадумаров келген, конок катары келген. Мадумаров бир күн калганда айткан экен, барам деп. Дегенде ишенесиңби, ошол эле каршы болуп аткан губернатор, ошо Жантөрө акебиз дагы мени издетип баштады. Анан Үсөнбай деген ошол кезде аким мага чалып, болот, Дыхым Кимсамбаевич келет экен, кантип күтүп алабыз, кайсы жерге жайгаштырабыз, кайсы үйгө деп башташты. Ага чейин үйлөрдү тиктиришпей, тополоң запрет коюп баштаган. Анан ал киши келет дегенде анан баардыгы анан кийин тикчийип туруп берди, үйлөрдү тиктирдик. Керек болсо видеодо бар. Бир күн калганда кыргыз үйлөрдү тигип түнү менен. Мен ошондо аябай ыраазы болгом өзүмө, айылдаштарыма. Айылым тик турган. Түнү менен боз үйлөрдөгү ичине дасторкондорду жасашып, жеңелер, келиндер, эжелер түнү менен койлорун союшуп, тулгага эттерди асып эртең мененкиге ушундай даярдык кылышкан бир күндө. Анан жылкыларын союп, койлорун союп иши кылса көчмөндөр оюн өткөрүш үчүн мындайча айтканда каршы болуп аткан власть ошол Мадумаров келет дегенде макулдук берип калышканына мен аябай таң калгам. Таң калгам, ачыгын айтайын, таң калгам. Анан мага еще булар иш козгой беришкен. Мындай өткөртпөш үчүнчү. Себеби аны мен билген эмесмин ошол той күнү кечинде. Азиз деген болсо керек эле роддун начальниги, ошол киши келип куттуктап, ошол Чүйдөн барган киши болсо керек, мен эсте жок. Куттуктап, азамат жигит экенсиң. Мындайды көргөн эмесмин деп аябай ыраазычылыгын айтып, сен анчамчы ишиң бар эле, биз жаптык болду деген да. Эмне ишим бар экенин мен азыркы күнгө чейин билбейм. 50 000 ашып кетти адамча. Мен болсо мындай ойлогом, 2 000 адам келип берсе, үйлөргө киргизип отургузташтырып ушундай кылам деген эле мындай оюм. Анан 5 мамлекеттен конок чакыргам. Турцияны чакыргам, Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан, Россияны чакыргам. Анан Өзбекстан аттары менен келди, Тажикстан аттары менен келди, Казакстан келди аттары менен.
Анан Россия менен Турция жөнлө конок катары келишти. Аларга өзүнчө боз итиктирдим. Аларда мындай неме болсун деп. Ал кезде 52 боз үй табыш үчүн мен почти бир 2 ай чуркагам. Бүгүнкүдөй боз үйлөр жок болчу. Ошондо зорго 5 жакшы боз үй тапканбыз. Жакшы деген боз үйдөн 5ти тапканбыз. Калган эптемей, эптеп боз үй атып алып турса, дөмпөйүп турса болду деп тиктиргенбиз. Мына ошондой кыйынчылыктар менен өткөрдүк. Ал мезгилде көчмөн десең эле жапайы түшүнүшү эле үркөт эле да адамдарчы. Анан ошол мен көчмөндөрдүн элдик тою деген аталышта өткөрүп, элден ошол жерде бир канча эл батасын берди, рахмат балам деди. Түшүнгөн аксакалдардын баардыгы рахмат, элдин башын бириктирдиң дешип сүйүнүшүп, Өзбекстандан келген аксакалдар айткан ошондочу. Балам, ушундай оюндар биз катышып атабыз, ушу биринчи жолу катышып атабыз деди да. Мындай бирөөнүн ашы эмес, бирөөнүн тою эмес, жалпы элге берилип аткан нерсени биринчи жолу катышып атабыз деген. Мына ошондой болуп көчмөндөрдүн башаты башталды. Башка райондорго сунуштадым, жардам берейин дедим, эч ким албай койду. Бардыгы эле расходтон качыпча. Анан ошентип жүрөм-жүрөм 2013 жылы Максат Чакиев деген жигит департамент туризмде зам экен, чакырып калды. Мен бир видеом чыккан, мен аттарды сынап, аттарды таптайм да. Эми бул атаман калган өнөр да. Анан ошол ат тууралуу айтканымды көрүп калып, анан чакырыптыр. Сиз ат тууралуу аябай сонун маек берипсиз деп анан сүйлөшүп таанышып отуруп эле анан айтып калды. Сиз өзгөндөн болсоңуз, биз туризм туристтерди көбөйтүү максатында, туризмдин эме багытында өзгөндө Муктар деген киши лыжный база салган атат, биз ошого жардам берип атабыз деп калды. Туристтерди көбөйтүү максатында. Анан мен баягы ичиңде толуп турган нерсени айтышың керек дем. Муштундай алтынды деңизге ыргытсаң анын эч кимге кереги жок. Кыпындай акылды бирок айтпасаң ал сен өлгөндөн кимге кереги бар? Анан айттым, Максат мырза, туристтерди көбөйтө турган бир проект бар, мен өткөргөм 2007 жылы 50 000 деген адам келген десем, коюңузчу деди. Ооба, ушундай көчмөндөрдүн оюн өткөрдүм мен. Десем, видеолору барбы деди. Бар дедим, дискти бердим. Анан эле айтты, ой, аябай сонун экен. Менин да ушундай ойлорум бар. Байке чогуу иштешели деди. Хорошо, чогуу иштешели. Анан сунуш жазабыз деп калды өкмөткө. Хорошо дедим. Анан мен өзүм ойлорумду айттым, мына да мындай жылда эстафета кылабыз, бир убакты тандайбыз, күздүн бир убагын тандайбыз, бир жумалыгын тандайбыз, жылда ошол жумалыкка ар областка беребиз. Ошондо биринчи ички туризм күчөйт, экинчиден ошол жумалыкка сырттагы көчмөндөр даярданып спортсмендери келет, аны көргөнү келет адамдар. Ушундай болот дедим. Ошондой таризде жазды. Анан өкмөткө деди, сунушту берип койдук деди. Жомарт Оторбаев болсо керек, мен мындай толук немесин билбейм, мына уже унуттум да ал мезгилде. Анан Жомарт Оторбаевтан кабар келди деп Максат Чакиев, Максат мырза мага чалды, сүйүнүп чалды да. Президент кабыл алыптыр, көчмөндөргө уруксат берди, куттуктайм, болот байке, кудай буйруса өткөрөбүз деди. Шундай сүйүнүч менен айттым. Мен дагы айттым, сонун болуптур дедим. Дедим деп бардым, барып экөөбүз жолуктук. Анан атын тутам, чачы узун, аркасына хвостик кылып байлап алган баланы кошуп берди. Ушуга көчмөндөр тууралуу эмне билгендериңизди айтып бериңиз, запис кылалы дагы, ошого карап иш кылалы деди. Анан ошон келди, анан өткөрөт болуп баардык даярданып, анан мен круглый стол спорт ордосуна барып калдым. Көчмөндөр оюну боюнча круглый стол болду. Анан мен өзүмдүн оюмду айтып койдум. Ошол маалда авторду бир адамга беребиз дей баштады. Бири Атамбаев дей баштады, бири Максат неме Аскат Акибаев дей баштады, бири Максат Чакиев дей баштады. Анан мен айттым, бир адамга таандык эмес бул. Бул идеянын автору бул кыргыз эли. Кыргызстан мамлекетибиз автору болсун. Мамлекетибиз автор болсо бул бузулбайт дедим. Ошол сөзүм жакпай калды.
Ошол сөзүм жакпай калды, анан курулуш толго ошол боюнча чакырышпады. Андан кийин эле уже көчмөндөр, андан бир ай, бир жарым айдан кийин эле көчмөндөр башталды көлдө. Менин бир ушундай бир өкүндүргөн бүгүнкү күнгө чакыртылбаганыңыз сизден жүрөгүм ооруганын айтайынбы? Ошондой аракет кылып, ошондой бир талпынып, үйгө отурбай калып, ушундай болуп иштеп атсам, чакыруу келбей калды эле. Аялыман уялганым айт. Аялымдан уялганым айт. Үйгө батпай калдым. Анан чакыруу бердиби деп калды. Анан мен эл катары кирем, мен эл мененмин дедим. Намыстан. Деп анан аялым бала чакам ээрчитип алып барып көрдүк. Андан кийин эле бир айдан кийин мен аялым каза болуп калды. Каза болуп калды. Ошо менен мен думкага, мындайча айтканда депрессияга түштүм. Ошентип жүрсөм эле бир күн Максат мырза чалды, Чакиев. Болот байке Жомарт Оторбаевдин подписи менен ыраазычылык кат сизге ыйгарылды. Ошону берип коюн дедим мен. Мен айттым, ушундай проблемалар болуп, мен эки жака чыкканга деле мүмкүнчүлүгүм болбой атат. Хорошо жолукканды алам дедим. Ал айткандан бир айдан кийин бир жолугуп калдык. Анан алдым. Анан алсам, мындай карасам, мындай көчмөндөр оюна көмөк көрсөткөндүгү үчүн деп жазып. Анан мен айттым, демилгечи деп бербейби дедим. Десем, колум мынтип айткан. Алма Шершенович. Демилгеч ошол деп койду. Алма Шершенович автор деди да мындайча айтканда. Эми туура президент. Президент өзү автор болсо мен эч каршы эмесмин. Ошол мезгилде президент. Мисалы азыр бир жаңы нерсени жаратсак, азыркы президент автормун десе мейли деш керек. Себеби элдин башы ошол да, элдин атасы. Анан мен ошол боюнча унчукпай калдым. Кийин эле анан Арабияга өткөрө турган болушканда эле Асхат Акибаев деп калды. Анан эле Максат, анан Мадымаров, анан өзгөрүп баштады авторлор. Анан талаш тартыш болуп келатат. Мен авторлукту бир да жерден талашкан адам эмесмин. Мен чыгарган проектилерди чекеден айта турган болсом, аз көп адамдар үйүндө отура албай калат. Керек болсо ошол эле оюн өтүп аткан жерде Адахан Мадымаров Кимсанбаевдин сахнада туруп айткан сөзү бар. Ушул демилгени көтөргөн Болот Дыйканбаев иниме рахмат деген жери бар, видеолору бар. Ошол эле учурда Максат Чакиев мени эмнеге чакырат мисалы. Анан мен ошолорду идеяларды айтып, дискти берип, ошолорду көргөзүп атам. Мынакей туризм. Мына туризмдин багыты. Дал ушул идеяны бердиңиз, тартиптерин көрсөтүп бердиңиз, мына мындай кылабыз депчи, чогуу кеңешип туруп. Анан 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына чейин 5-чи ойду отпайбы? Ар бирине катыштыңызбы? Катышып көрүп, мисалы айтайын дегеним ай, сиздин өзүңүздүн тартиптери боюнча кетиптерби ошол оюндар? Мисалы сценарийди өзгөртүп ташташты. 14-чү жылы жанагы биринчи көчмөндөр оюну өткөндө 5 эле монгол өттү да. Монголиядан келген 5 эле адам өттү. Адамдардын жүрөгүн титиретип өтүп кетишти. Ушундай форма жасашкан. 5 эле өтүп кетти. Как будто дүйнөнүн жүзүн кайра Чыңгыз хан келип басып ала тургандай өтүп кетишти. А биздикилер болсо баягы эскиче кийинт десе эле чапанны кийинте берет да мен ушуга таң калам. Жаңы бир модель, жаңы бир нерсе иштеп чыксак болбойбу? Анан экинчиси өттү, ага катыштым. Үчүнчүсү жана Таласта өткөрдүк. Анда катыштым. Таласта дагы бир тарыхты айтып коюшум керек. Таласта отурабыз. Анан Султан Раев агай, Эгем Чалабаев агайлар менен отуруп калдым. Башта эле анан элди солдаттар тосуп атат да. Анан мен мынтип айттым, ана солдаттарды мына дөңсөгө отургузуп койгулаңы элди. Солдаттарды алып таштап, эл мына жерге отурат дагы. Неме болуп калат? Азыр мына толпа көбөйүп кетсе, азыр бузат и ал дөңдөн дагы башка жагына кетип калат. Элди мындай козгобош керек дедим. Бул бир. Мен айткандай болуп бузулду, мен айткандай болуп туруп тополоң чыгып кетти. Экинчи сценарийин карасам башталышында акын жок. Мен ошол башында ошол 2007 жылга чейинки түзгөн сценарийинде акын ачыш керек дегем да. Анан акын жок. Анан мен айттым, бул Таласта бизге жылдыз болуп турган, алыдан башка ача турган адам жок.
Алын чакырбасаңар болбойт десем, ошол жерде турганан кийин чалып башташты. Ошол жерде туруп чалып, анан алы туткучев келип ачып берди. Бул мен тарых үчүн айтып атам. Мынабы Астанада болсо барбай калдым, анткени мен жакында экиним каза болуп, бүгүн мен оюн күлкүгө көп аралаша турган деле мүмкүнчүлүгүм жок. Бул гана ошол көчмөндөрдү эч кимиз талашпай эле оюн. Бул жалпы кыргыз элинин оюну, жалпы эле кыргыз эли эмес керек болсо бөлүнүп жарылып мамлекет катары таанылып калган, мамлекет катары таанала албай жүргөн улуттардын бардыгы көчмөн. Ошол көчмөндөрдүн башаты кыргыздан башталган. Кыргыз эч качан калпак меники, мен гана кийишим керек деп айтпаш керек. Казак дагы, өзбек дагы, уйгур дагы, түркмөн дагы немеде жаткан Европа менен улашып жаткан бүгүнкү түрктөр дагы керек болсо Сибирияда жашаган якут, тувин, жанагы Кавказ, Ненес, Эвен жана Алтайлар бардыгы кие бериш керек. Калпакты биз запрет кое албайбыз. Калпак бардыгына таандык. Ошо калпактын алдынан келишкен бардыгы. Болгону бөлүнүп жарылып отуруп, өздөрүнчө бир улут пайда кылып, анан өздөрүнчө мамлекет пайда болуп, саясий жол менен ар кандай мындай бөлүнүп жарылуу менен келатат. Бүгүн мен айтат элем, көчмөн эли канча саны болсо, ошолордун бардыгынын канында кыргыз деген кан бар. Мен азыр эч кандай кыжылат болбойм. Ким автор болсо боло берсин. Каалаган адамга авторлукту бере берсин. Бердим деңиз. Бирок мен чан дүйнөм бошоп жыргап жүрөм. Дүйнөгө таанылдык. Сонун. Сизге ыраазычылык билдиребиз агай. Сонун майк курганыңыз үчүн, ичтеги нерсени айтканыңыз үчүн, мага айтып кат кыргызча агынан жарылды депчи. Айтылбай жүргөн нерсенин бардыгын айтып, дагы көрүшүүлөргө бөлүшкөнгө аракет кылдык. Ырасчылык бар болуңуз, аман болуңуз. Ишиңиз дарыйм. Рахмат. Силерге болсун. Рахмат. Силерге дагы рахмат. Ушинтип чакырып, атайын телевидениеге чакырыптарсыңар. Супер ТВ. Супер болуп жүрө бергилем. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Урматтуу Супер ТВнын жалпы сүйүктүү көрүүчүлөрү, бүгүн биз жалпыңыздарга Болот Дыйканбаев агабыз менен маекти тартып алдык. Кайрадан амандашканча бар болуңуздар.